Бисмиллахи рахмани рахим. Ассалому алейкум, урматтуу достор, урматтуу жылкы сүйүүчүлөр, чабандез балбандар! Биз бүгүнкү чыгарылышта Баткендин Кадамжай районуна караштуу Марказ деген айылдабыз. Марказдан бир мындай бир жөнөкөй ат чыкпайт, достор. Алдыңыздардагы тору кашка тектүү бир улагы Таамай аттын линиясынан алдыңыздардагы 20-20 табуроолуу тору кашканын сиздерге бир маалыматын жеткизели. Эгерде ат жакса, келип көрүп, соодалашып, баалашсаңыздар болот. Таза ушу дыйкандардын колунда, саяпкерлердин колунда топтолгон алдыңыздарда тору кашка ат тууралуу, аттын ээси ушул Таланттан мен бир кыскача маалыматын сурайын. Жакса, келип көрүп, соодалашыңыздар, баалашыңыздар. Биз сиздерге чыгарылыш тууралуу маалыматты жеткизүүнү баштайбыз. Талант, ассаламу алейкум! Алейкум ассалам. Ден соолук, иштериң жакшыбы? Ака, өзүңүз? Тынчсыңбы? Жакшы, ака. Ушул жерден жакшы аттар чыгып атат, иншалла. Ушул полиядан, ушул стадиондон биз тартып кеткен аттардын баары, иншалла, жакшы чыгып атат. Эми бул чыгарылышка дагы бир тору кашка келиптир, 20-20 табуроолуу. Аттын бир теги тууралуу сүйлөшөлүбү? Сайдыл ака, аттын теги Жодар полбон чапкан Ягуардын түз баласы, ака. Жодар полбон чапкан Ягуардын Ягуардын түз түз баласы. Түз баласы. Жакшы акелерден алганбыз, ака. Жашы боюнча 4 жашар, ака, жазга 5 жашар. Жашы боюнча деген тобуроосу эм бар, ака. Туулган жылына карап басылган экен да. Табуроолору бар, ака. Ошондо бул кандай болуп калат? Породасы таза кара байыр кулабы? Онусу белгисиз, ака, бизге. Жакшы эле бенин баласы болсо керек эми, ат жакшы го. Немеси, Ягуардын түз баласы дедің, а? Ягуардын түз баласы, ака. Ошо видеолорун да кошобуз, ака. Видеолорду да кошобузбу? Видеолорун кошобуз, ака. Ошондо бул кайманаты кандай болуп калат? Кайманаты ошо Ягуар эле, ака, мунун. Бул деле Ягуар. Ооба. Ягуардын баласы Ягуар болот деген, а? Ягуар эле дейсиң. Эми атты кандай улакка чаптыңарбы, Талант? Сайдыл ака, немеси, булагы гарантия, ака. 100 эмес, 500, ака, булагы. 100 эмес, 500 деген, а? Любой улакка жарайт, ака. Мынакей, тизгинде экен да, жылуу, а? Жаны оозунда, ака. Жаны оозунда. Кандай, аттын сууту келгенби? Сууту келген, ака, даяр ат. Бир кое бересиңби, а? Айлантайлыбы? Бир буроо кылып кое, ооба. Чумаш. Буроолорун көрүп кое, ооба. Аттын тарбиясы дагы келген, иншалла. Бою канча чыгып калат, Талант? Бою 60ка жакын чыгат, ака, ошо 60ка өлчөп алып кетише берет да. 1,60тын тегереги, а? Бир ошондой, точно өлчөп көргөн жокпуз, бирок. Бир узун кое берип койчу. Жумаш, чалып көм. Мынакей, аттын чуркашы, жүгүрүштөрү тез деген, а? Өтө тез ат. Анан ден соолугу кандай? Ден соолугу таптаза, ака. Ден соолугунда? Ден соолугу, жеп ичиши бар жогу жакшы. Ден соолугунда айып жок, а? Мынакей, достор, Ягуар алдыңыздарда. Анан топко кириши кандай экен, сынадыңбы? Ака, топко кириши хам зор, любой улакка жарайт, ака, салып коюп алыш. Мындай улак болсо, текшерип алса боло берет, а? Ака, ооба. Эми сиздерге аттын бир жакындаан мүчөлөрүн көрсөтөлү. Улактагы видеолорун хам коебуз, ака. Улактагы видеолорун, анан калгандарын дагы бир таштап бересиңер, а? Ошо. Ушунда тартып бер, болду, Ягуар. Чалса, ака, ошол Мына, немесин башкаларды. таштап беребиз, көрүшөт, ака. Мына, мүчөлөрдү караңыздар. Табурлорун көрүңүз, 20 табур. Туяктарында айып жок, а? Аркан кек туяк ак. Мына, 20-20 деген табуросу ушул туулган жылы басылган экен да, туулган жылы басылган экен. Бул ошондо жаштайынан бери силердеби, Талант? 2021 келген, ака, бир акелерге келип, кийин бизге келген. Өзүңөр үйрөттүңөр минип, а? Бирок таза кандуу, тез. Каны таза. Кан таза кандуу экен. Кой бер, бүт көйдөгө карап. Ат дагы кызып калды, сууту келген, а? Даяр. Мынакей, достор, аяктар. Азыр. Дагы бир кайтарып кой, а? Болот. Мынакей, достор, ушунчалыгы болсо керек. Алтымыш акам, укам Мунат ака. Өзүнүн номерин коебуз, өзү менен сүйлөшө бересиз. Баасын. Канчага коебуз эми, неме, дыйканчылык экен, дыйканчылык экен. 6200 доллар. Кем болот, а? Соодалашабыз, баалашабыз. Мындай бир ишеничтүү, тектүү ат издегендер келип көрүп, соодалашып, баалашсаңыздар болот, иншалла. Соодаңды берсин анда, неме, талант. Атты жеринен көрүңүздөр, соодалашыңыздар, баалашыңыздар.